Арбаңыздар, арбаңыздар қызырлы қырғыз жұртым, егемен елім. Байлығыңды жоғалтқаның, ештеңені жоғалтпағаның, денсаулығыңды жоғалтқаның, көп нәрсеңді жоғалтқаның, әлемі қайратыңды жоғалтқаның, бұл бүт нәрсеңді жоғалтқаның дейді екен. Қырғыз елінде қайратты адамды тұрмыштың бардық, жашауының бардық сынасына өте білген бекем адамға тар сипатташы. Әлемі қайраты жоқ адамды, жүйіні оштыра деп аны да сынға алышқан. Дегеле қайраттылық қайратты қантып қалыптандырса болады. Өсіп келатқан буынды баланы қайратты қылып қантып тәрбиелейміз. Бүгін ұшыл қайрат туралы сөз қыламыз. Бізменен бірге болыңыздар. Құралы ашығып, көтеріліп биік болсын заболы, толқып ташып топ жиынды шақырдық, толықтардың ток шоуысы ұбыды. Көрсетуізді баштан аяқ ырғақ күйменен қолдап қоштоп, ибарат фольклорды қансам біле. Көрсетуіздің серепчілермен таныштырайын. Күнсулу қоғымдық бірікмесінің жетекшісі қоғымдық ішмер Сусар Тоқтыматова жекез. Баластан Балдар журналының редакторы Жанубек Абидетегин. Жанашонда эле журналист Сталбек Абдижалилулу. Шүкөтсүздөр. Кыргыз Республикасынын эл артисти Гүлсүн Мамашева жекени студияга чакырабыз. Студиялық қош келіпсіз, дағы бір жолы. Адамдық сапат, адамдық мінез, адам қажет деген нәрсе, бұл күн санап керек нәрсе екен адамға. Қайсы доғары ол болсын, ал күн тәртібінен түшпеген мәселе екен. Біз де бүгін ұшыл қайраттылық, ең адамға ең керек нәрсе қайраттылық туралы сөз қылып атамыз да. Шүдегенде сұрау шудан болсын. Азырқы қырғыз мырзасы менен, азыр қырғыздың қайраты менен, мұрдағы қырғыз қайратының айырмасын салыстырып берсеңіз да. Мен өзімдің дорым жөнінде айтайыншы, өзімдің дорым жөнінде, анда мұрынқыларды біле албайм. Сіздің дорым қайсы қылым болып қалды? Менің дорым, мен ес тартқан ұшы 53 жылдардан ес тарттым арқы қылымды, 53 жылдарынан. Анан бала кезде көргенімді, ошондогу қайратты кишилерди, ошондогу қайратты аялдарды, анан азыркыларды ошолорду элестетип айтып, колуман келишинче айтып көрөйүн. Анан эми мен бала кезде эркек эркек ордунда, аял аял ордунда болуш керек эле. Себеби мен дагы айылда эле чоңойдум. Аксынын бир айылында чоңойдум. Бир жакшы үйлөдө чоңойдум. Мен чоң ата чоң энем колунда өстүм. Ушул кайрат дегенде эркектин кайрат дегенин кээде туура эмес түшүнүп алабыз да. Кайрат десе эле баягы эркек киши камчы көтөрүп, же болбосо айбат десе эле тиги тап бере калып эле. Тап бере калып эле. Анан кейін ұшындай жарын қинап, жанындағыларды қинап, ұшындайды біз қайрат деп, айбат деп кейде түшініп алып отырмаймыз ба? Кейуанда емес, мен ойымша айбат деген бұл, мен чоң атам өзі ел башқарған кішілер, чоң үнемі көңін бір дағы мұндай қайым айтышып, жақ ташып, жол болса чоң атамды енеме қол көтергенін көрген жоқпын да, мен бала кезде. Анан атам бір қарап қойғанда, енем қайқа кірерін білбей қалшы. Мен ойымша ошо қайрат деген адамдың ішкі дүниесі ғой деймін. Ішкі қайрат адамдың. Бая сыртқы көрініш емес. Анан ішкі дүниесі өзі еркектер еркек орнында болуш керек дегенді мен эмне деп түшүнөмүн. Еркек деген мусулманчылыкта деле туура айтылат. Үйдү караш керек. Аял бала бакыраны караш керек. Негизи ба, милдети. Негизи милдети. Милдетин аткарыш керек. Анан кийин мурункуларда ошол бар болчу да. Анан аялдар кокуй, анан эшиктен күйөөсүн таап келгенин, үйдү аял сарамжал менен бир таап келсе аны эки кылуу бул аялдын милдети болуш керек болчу да. Мен бала кезде ушуну көрүп чоңойдум. Анан кийин биз бала кезде эркектердин алдынан кыя өтпөгүлө дечү да, эркектин касиети качат деп. Анан мындай өтүп баратканда эркектер келе атканда биз туруп турчубуз. Анан эркек өтүп кеткенден анан өтчүбүз да. Себеби эркектің қасиеті қачарын, қачып кетерін деле азырқы мезгілдерден кішіне салыстырып көріп отпайбыз ба? Анан мен ошол үйренген адат бойынша азыр сақалды кишилерді көргөндө
Эми мен деле сакалдуу болуп калдым дечи. Бирок сакалдуу кишилерди көргөндө мен өтпөй күтүп турам. Ошолор өтүп кеткенден кийин анан мен өтөм. Себеби эркектин алдын кесип өтпөгүлө деген да, кайраты качат, касиети качат деп. Мен бала кезде ушуну көрүп чоңойдум. Анан аялдардын эркекти сыйлаганын көрүп чоңойдум. Эркекти бир жагынан сыйлап, бир жагынан коркуп турган жакшы эле. Бул өзү биздин кыргыз деген менталитетибиз менен кыргыз жаралганда кошо жаралган нерсе болсо керек. Биздин нарк насилибиз, нарк нускабыз ушундай болуш керек. Баягы сөз чындан бузулбайт дегендей, мисалы туура нерсе кылым өткөн сайын анын тууралыгын өзүн далилдейт да. Туура эмес нерсе мейли миң мыйзамга жазылабы, ташка жазылабы, топуракка жазылабы, адамдын көкүрөгүнө жазылабы, бирок ал нерсе эгер туура эмес болсо, ал кылым элегинен өтө албай калышы мүмкүн экен да. Эгер туура болсо, ал кылымдап эле жашап кирет экен. Ошол сыяктуу кыргыздын салты дейбизби, адамзаттык ба, түптүү түшүнүктөр, фундаменталдуу түшүнүктөр деген сөз бар го. Бардык эле элде бар нерсе ошолор баягы кылым жашап өтө берет экен, келе берет экен дегендей. Анан могу сиз айтып атасыз, биз ушундай кыя өтпөчү элек, тиги бул депчи. Ал нерсенин азыркы биздин муундун көз карашы менен караганда бул кандай десем бир кинодон көргөн сыяктуу нерсе түйлүшү мүмкүн да. Баягы бардык улуу муундан кечирим сурайм, бирок дагы ушундай нерсе болуп калды да. Азыркы муунубуз сөзсүз түрдө бир нерсени кармап, колго кармабайынча ишенбей калдык. Кайсы бирден келде чыргоо, кайсы бирден келде мындай кежирирээк болуп баратабыз да. Сөзсүз түрдө баягы материалдык нерсе менен чөнөлүп чөнөп дегендейчи. Анан ушул жерден суроо туулуп атат. Биз албетте салыштыра албайбыз. Ар бир муундун өзүнүн өзгөчөлүгү бар деңизчи. Бирок ошенткен күндө дагы азыркы муундун жигиттеринин дейбизби, адамдарынын кайраты жөнүндө бир мындай баам салып берсеңиз да. Жок, азыр мен өтө жаман көрүнүп каламбы деп коркуп да туруп атам. Эми болоору болду деген. Себеби азыркы мезгилде эми мен мындай отурган жерде өзүмдүн жакындарыма кээ бир сүйлөшкөн учурдарда айтып эле коем, чынын айтканда. Аял аял ордунда, эркек эркек ордунда болмоюнча, эй биз кыргыздар жылбайбыз эч жака деп. Себеби эркектен жанагы касиет качканда, бул улуттан касиет качкандай сезем мен. Себеби жанагы биздин улам бир муну бечел болуп ордубуздан жылбай 30 жылдан бери отурганыбыздын көбү жанагындай биз кыя өтүп кетип атабызбы, аялдар бир туура эмес нерсени жасап коюп атабыз. Бул нерсе мени аябай түшүнтөт негизи. Анан азыркы эркектерде биз өзүбүз жанагы гендерный теңчилик деген бир балекет чыкты. Ошол нерсени алып эле анан кийин эле биз эркектерибизди өзүбүз аялдар жүдөтүп аткан жокпузбу деген да түшүнүк болуп калат менде кээде. Себеби эркектин да бардык түйшүктөрүн өзүбүздүн мойнубузга алып, анан эркек жанагы диванга жатып алып эле телевизор көрүп эле анан өздөрү кичине жүйүү мууну бошоп атабы деп. Себеби эркек өзүнүн эркек сезмейинче ошол кайрат деген ошол да. Анан кыргыздын бир улуу биз билген бизге чейин жеткен немелери бар. Эркеги айбаттуу элдин ургаачысы уяттуу деген. Анан айбат дегенде мен жанагы айтып аткандай бир нерсе чокмор көтөрүп чыкканда эмес. Ошол эркек өзүнүн ордунда болуш керек деген нерсени мен толук чечмелеп айта албай атам да. Ордунда болуш керек деген нерсе түшүнүктүү болуш керек. Ошол үй бүлөнү башкар. Үй бүлөнү башкарганда эмне? Баягы кыйкырып өкүрүп эле башкарган эмес. Эгерде менин күйөөм мени толук мындай бардык жагынан обеспечить этсе, камсыздаса, балдардын баарына кам көрсө, өзүнүн эркектигин мен унчукпай эле отуруп берет элем деп ойлойм да кээде. Эми биз дагы менин жолдошум кеткенине деле 19 жылдай болуп калды. Бирок ал киши чыгармачыл киши болчу. Чыгармачыл киши болгондон кийин эртең менен таңкы саат ошо 6-7 туруп кетчү, кечинде саат 11-12 келчү үйгө. Анан ошол учурда жанагы эркектер менен катар аялдардын кайраты деген тирликке киресиң да, айла жок киресиң. Эркектин жумушун да аткарасың, аялдын жумушун да аткарасың, бала бакыраны багыш керек, караш керек. Анан ушул жерден бир нерсе бар да дагы. Канчалык ошо эркектин жумушун жасасаң дагы аял эркектен мурун бир кадам алдыга баспаш керек деп ойлойм. Турмуштан көп эле көрдүк, кайраттуулук деген бул өзү дээринде болуш керек баланын же жаш жигиттин. Дээрине кошулуп тарбиялык ата эненин тарбиясы, ата эненин көрсөткөн жолу дагы кошулуш керек.
А ошол эле учурда чөйрөнүн дагы таасири көп. Эгер качан гана чөйрө тарбия эми ата-эне деген тарбияны кандай колунан келишинче жакшы берет. А бирок чөйрө деген бар да. Чөйрө ар кандай болуп калат. Ошон үчүн чөйрөгө ата-эне кам көрүш керек. Чөйрө кандай чөйрөдө жүрөт. Эгер жанакы деринде кайраттуулук бар болсо, ичинде энергиясы бар жигит болсо, же жаш өспүрүм болсо, ошону туура нукка бурбаса, баягы кайраттуулук башка тескери жагдайга ооп кетиши мүмкүн. Ошону педагогдор, психологдор, биздин эң алдыңкы билимдүү адамдарыбыз ошого көз сала жүрсө, ошол боюнча бир кандайдыр бир мектептерди ассак деген менин да бир оюм бар да, анткени бүгүнкү күндө кайраттан жанып калган эркектерде көп байкалат. Аны Гүлсүнө же айткандай бул коомдун дагы ошо үстөмдүгү болуп кетти, турмуштун жагдайы болуп кетти, ош кыйыш болду, анан аял менен эркектин турмуштагы, жашоодогу орду дагы кандайдыр бир деңгээлде алмашкандай болуп калды. Биз ошол орунду, өз ордубузду табышыбыз керек. Эркек болсо да, аял болсо да, дайыма биз эркектерди алдыбызга салып жүрүшүбүз керек. Баланы тарбиялаганда мокотпош керек. Анын кайратын, анын дээрин билип тургандан кийин ал жашта, анын энергиясы көп. Ал балким ошону туура эмес, кайратын туура эмес колдонушу мүмкүн. Ошон үчүн кайраттуулук дегенде бул жерде сабырдуулук керек, чыдамкайлык керек, анан кийин жөн билгилик да керек. Эгер жөн билги болбосо, сабырдуу болбосо, чыдамкай болбосо, кайраттуулук бул башка мүнөзгө өтүп кетет. Баягы чоң кол болуп кетиши мүмкүн. Жанакы бир кол балта чотун алып эле зылдап башка жакка кетип калышы мүмкүн да. А бул деген ошол кайраттуулукка тарбия берип туруу биздин улуу муундардын. Негизинде биздин адамдык, элдик, нарк насилибизди кийинки муунга жеткирүүдө ошол элибиздин тилин билсе деген бир ойду айтып кетмекчимин. Жакшы. Адамдагы кайраттуулук сапаты бул кыргыз элиндеги бир кыргыз элине таандык болгон өзгөчө бир сапаттардын бири да. Бул кайраттуулук сапатта бул өзүнө адамдагы чыдамкайлык, кандай бир кыйын учурлар болбосун ошол учурдан өзүн башкара билүү, мына ушул нерселердин баарын өзүнө камтыйт да. Анан элдик чыгарма, фольклордук чыгармаларды карасаң, мисалы Каныкей энебизде мисалы кайраттуулук сапат болгон, Курман жандатка энебизде Кыз Сайкал, Жаңыл мырза ушуларды карасаң, мисалы кандай бир кыйын учурлар келгенде ошол бардык нерсеге чыдап өзүнүн кайратын бекем карманып неме кылышкан да, кырдаалдан чыгышкан. Анан кийин кайраттуулук бул байгыл жашоо турмуштагы же бир кандайдыр бир көрүнүштөрдөгү бир адамдын кыйын абалга келип калганда жардам бере турган бир өзгөчө сапат болсо керек деп айтам да мен. Рахмат. Мындай суроо туруп атат. Ден соолукту жоготсо адам бардыгын жоготконго барабар деп айтышат экен да, эл оозунда сөздө. Байлыгын жоготкон эчтекени жоготпогон, анткени ден соолугуң болсо кайра байлыгың келет дейт. Кайратты жоготсо, эгерде адам кайратынан качып айым болду дейм деп кол шилтеп же болсо кайратынан качса, кайратынан кайтса ал адам жеңилгенге барабар экен да, жеке эле бир душманга эмес, ал турмушка жеңилгенге барабар депчи. Ошол кайратты мындай калыбына келтирүү дейбизби, турмушта эми баягы көптү көрдүңүздөр дегендей, көптү билдиңиздер дегендей, мындай турмушта эми түрлүү кырдаалдар болот да жашоодо. Ошол нерседе кайраттын пайдасын кандайча колдондуңуздар, көрдүңүздөр дегендей. Бул экранга чыгып алып өзүн мактагандар абдан көбөйүп кетти. Меники да ошого окшоп калбасын деп мен мындай андан качып атам бир аз. Бирок кайрат деген бул аялдарда эмне үчүн аялдар көбүнесе мен мына байкеңерди жоготкондон кийин билдим да. Кээ бир аялдар ушу жары кеткенден кийин, жарымы кеткенден кийин абдан өзүн таштап мындай бала чака менен жүдөп эметип калып атат да. Анан кээ бир аялдар ошол күйөөсүнүн жолун улап атасы жоктугун билдирбей чыйыралып анан жанагы биз бирөөнү жоготкондо келип кайрат айтып койдук, кайрат айталы деген ошондон башталган го. Кайраттуу бол, белиңди бекем буу, балдарың турат деп айтат да мындай кыргыздар. Ошондон улам бул аялдын кайраты
жанагы Алымбек датка өлгөндөн кийин Курманжан датка энебиздин даткалыкты колуна алганы, бийликти колуна алганы. Эркек балдары деле бар болчу. Бирок алар жарабаса, алар али жетиле элек болсо, эмне кылат? Анан өзү өзү жоопкерчиликти өз мойнуна алган. Бул кыргыздардын кайратынын жанагы символу десе болот кыргыз аялдарынын. Анан кийин эми биздин бийликте жүргөн, оппозицияда жүргөн аялдарыбыз бар. Алар өзүнчө бир аялдын мисалы үчүн түйшүгү бир үйгө аябай жетет. Ошол үйдүн түйшүгүнөн чыгып, үйдүн да түйшүгүн жасап, анан кийин тиякта элдик түйшүктү да көтөрө билген аялдар көп бар да андайлар. Биздин өзүбүздүн арабызда бар. Саламатсызбы? Мен Жусупова санатында Кыргыз улуттук университетинин педагогика факультетинен келгенбиз. Атым Темирбаева Назайым. Мен бере турган суроом, бул агабыз айткандай, кайрат деген сөздү бир сөз менен түшүндүрүп берсеңиз. Кайрат деген эриктүүлүк, ошол бардык жамандыкты дагы, жакшылыкты дагы, көп кыйынчылыктарды көтөрө билип, ошонун жолун таап, ошондон чыгып кеткен кишилерди кайраттуу киши дейт. Анан ошол түйшүктөрдү көтөрө албай, мисалы үчүн силер деле окуп атасыңар, сен деле бир эки мугалимиң болуш керек, дайыма эки коюп турган, э? Анан ошол экини кантип жоем деп, ошол мугалимдин тилин таап, ушул окууну бешке бүтүп кетсең, бул сенин кайратың. Ушул. Жакшы. Кийинки сурооңузду. Анан баланын кайраттуу болуп чоңоюшу ушул энеси тарапка көбүрөөк байланыштуу болсо керек деп айта алам да. Турмуштан билип жүрөбүз да, энеси кайраттуу, энеси чечкиндүү, энеси тил билги балдардын баары кайраттуу болот. Анан бул эми бул мактаныш эмес, аялдарды эркектер капа болбосун, аялдарды көтөрүп жап мактагандык болбосун. Бирок мына кайрат, мен ушу кайраттуу жигиттердин энелерине көп сыр эсеп салам да. Байкасам, сөзсүз энелери кайраттуу. Анан ойлоп калам, бул демек эненин таасири күчтүүрөөк болсо керек. Жакшы. Гүлшинже, сиз үчүн, теле көрүүчүлөр үчүн Ибарат фольклорд ансамблинен жагымдуу чыгарма тартып алабыз. Thank you.
Сизде бар балалар. Расылык билдирөбүз. Гүлзинже бизге келип керектүү кептериңиз менен бөлүшкөнүңүзгө расылык билдирөбүз. Ишиңизде келип болсун. Рахмат силерге дагы. Жакшы болсун. Театр ишмери Турар Рыскылбеков агайды студияга чакырабыз. Турар ата, студиябызга кош келипсиз. Дагы бир жолу. Рахмат. Кайраттуу адам, кайраттуу киши, кайраттуу жигит, кайраттуу зайып ушул сыяктуу сөздөрдү угуп калабыз да. Анан кайраттын көрүнүшү сөзсүз түрдө кандайдыр бир сапат менен, сөзсүз түрдө бир кандайдыр бир аракет менен көрүнөбү же кайрат мындай бир караганда эле билинеби дегендей да, ушуну айтып берсеңиз. Эми Мерхамет балам, сен көп маселени козгоп атасың. Ушул улуттук кыргыздарга тиешелүү, кыргызга тиешелүү көп маселелер. Мисалы үчүн кайрат деген азыркы убакта бул кан менен келген нерсе. Мисалы үчүн эрдигиң бар эсиң жок деп коет. Көрдүңүзбү? Бул деген өзү эрдик менен кошо, кайрат менен кошо адам баласына акыл келиш керек. Жүрөктүн акылы, духтун акылы, каң сезимдин акылы. Анан жөн эле баягы кайрат менен күпүлдөгөндөн пайда чыкпайт. Анан дагы бир сөз бар. Үйдө батыр жоодо жок деп коет. Үйдө калып эле опурлаган менен ачууга келатса качып кеткендер андан көп. Бул тарыхта да. Ошон үчүн кайрат деген нерсе бул эненин сүтү менен кошо келген маселе. Анткени себеби биз азыр элдердин баары балдарын кайрат деп коет атын. Бекеринен эмес. Ошо кайраттуу болсун, жагымдуу болсун. Мындай бир акыл сезим менен, күчү менен элге берилгендиги менен, адам экенин сүйүүсү менен кайрат болуш керек деп мен эсептеймин да. Мына согуштун убагында биз мындай эле ошондо көрүп калдык. Кыргыздын аялдарынын аталарыбыз кетти согушка. Ошондо мен ушундай ушул эстеги аялдардын духун, аялдардын кайратын, аялдардын ушундай күчтүү экенин мен сездим да бала кезде. Себеп дегенде эртең менен кетет, кечке талаа жумушта. А кечинде көрбөйсүзбү? Дагы мындай куурайды алып алып туруп, ийине көтөрүп кетмени биягында, биягында куурай ырдап келатышат. Ал чарчаганды билбейт. Анткени себеби дух, күч, ички энергия мына аялдардын күчү. Мына ушундан биз ошо энелерин алып тарбияны. Атаны мына мен көрбөй калдым. Менин энем нагадан ушундай бир иштерман. Эч убакта күчтүү аялдар балдарын сабабайт, тилдебейт, сен келеси болуп калдың, сен жинди болуп калдың дебейт. Ал эне жакшы сөз менен, жакшы тарбия менен берген тарбия эте күчтүү болот. Абам айтып атат, канда бар нерсе депчи. Ошону менен катар өздөштүрүп ала турган нерсе болот да, мисалы жашык, уяң балдар кайсы бир деңгээлде аскерге баргандан кийин башкача болуп калат деген сыяктуу да. Же болбосо кайсы бир спортко катышканда башкача мындай бир өзгөрүп кетет дегендей. Ушудан улам бир суроодо калыптандырып ала тургандай бир жолдорун жөнүндө сөз болсок да. 2-3 жыл мурун армияга барып калдым, бирок ошол жерден окууну бүтүп баргандан кийин жашыраак балдар менен служба кылып калдым да. Анан жаш, азыркы жаш балдар чын эле мындай чыдамы жок экенин аябай байкадым да. Бир аз эле бир кыйынчылык, бир аз эле бир мындай ар кандай бир маселе жаралса эле өзүн таштап мууну бошоп өзүнүн жанына кол сала турган бир ушундай нерселерге чейин, ойлорго чейин барган нерселерге мен өзүм күбө болуп мындай таң калдым да. Анан агай айткандай азыр ушул азыркы биздин жаш муундардын ушундай мууну бош, эми баарын айтпайм, бирок мууну бош эрксиз болуп тарбияланып атышына ага айткандай аялдардын бир татыктуу тарбия бербей жатабы деген да бир ушундай ойлоном да. Анткени окуганым бар, баланын келечекте бир мыкты тарбия алышына эненин аябай оорду чоң деп. Бала 7 жашка чейин кандай тарбия алса ошол кийинки неме ошонун
фундамент. Ошондон эле нугун да кетет деп уккам да. Балким азыр эжем жооп берет буга. Жакшы. Аялдарга ушундай бир катуу эме талап же доомот койдуң го иним. Бул аялдар бул айтканы дагы туура. Негизи мына бүгүнкү турмуштун шартында энелер өздөрү тарбиялай албай атышат балдарын. Улгайып калган апаларга, чоң апаларына, тайэнелерине тыштап кетип аткан баланын муун жүйүнү бош болуп калышы мүмкүн. Анткени алар өтө аяйт. Мунун атенеси алыста жүрөт деп ага да керек болсо какыс кукуста айта албайт. А балага керек өз жүрүндө какыс кукуста кылыш керек. Эми ал деген бир сабап тыштагандык эмес, сөз менен. Тартип бузса баласын мынтет экен, ай сен акылдуусуң да. Сен мындай жорукка барбашың керек да. Деп айтат экен. А эгер ошо жерден эле тап берип баса калып чапкыла билсе, ал бала ошо жерден өксүп, ошо жерден жүйүнү бошоп калышы мүмкүн. Жанакындай айтып тарбияласа, ал демек өзүндө ишеним пайда болот да, мен андай эмес, мындай болушум керек экен. Ушундай болот да, анан дагы бир айта турган нерсе, мына бул энелерге айтарым да, Чыңгыз Айтматовдун Саманчынын жолу чыгармасындагы Толгонайдын образы мына энелердеги кайраттуулуктун бир символу да. Башка алыска кетпейли, ушуну эле карайлы. Баягы бирөөн себиш үчүн буудай таппай, анан кийин бир кадак буудайды бирөөдөн алып кетиш ушул бир дозок болот да бул кишиге. Дозок болуп турганда да бул майышпайт. Сыртынан билгизбейт, ушу кайратынан жанбай, зыңкыйып туруп, анткени ошол жерде ошого жан тартып, же ошого боор ачып, аны менен бирге болуп кетсе жан дүйнөсү, ал эртеңки келечектеги бир айылды багып же согушка да жүргөн адамдарга бир кол кабыш кыла албай калат эле. Кайрат деген мына ушундай бир жагынан эр жүрөктүүлүк, бир жагынан чыдамкайлык, бир жагынан баакы боорукерликти жанакындай жана бир болбогон бир нерселерди ичине ката билип, анан кийин өзүнүн кайратын сыртка көрсөтүү да. Аял затында ушул болуш керек деп ойлойм. Негизи баланы тарбиялоодо менин оюмча жалгыз жүк энеге эмес, ата эненин колунда деп ойлойм. Бүгүнкү күндө биз кайратты кантип калыптандырсак, жаңы эле Мирхамит мырза өзүңүз айтып өткөндөй, баягы байлыкты жоготконуң, эчтекени жоготпогонуң, ал эми ден соолукту жоготконуң, көп нерсенин жоготконуң, кайратыңды жоготконуң, бүт нерсени жоготконуң дегендей, кайрат дегенде мен эмнени түшүнөм? Негизи түз мааниси эрк, дем күч, күч кубат дегенди билдирет, бирок кайрат бул менин оюмча эки нерседен турат. Бул ошол эле күч кубат жана билимден. Анан ошондуктан биз бүгүнкү күндө биздин кайратыбызды калыптандырууда билим деңгээлибизди, тарбиябызды калыптандырыш керек деп ойлойм. Аны күчтөндүрүп, билимдин артынан сүңгүп түшүш керек, тарбиянын артынан. Ал эми ошол тарбияны биз дайыма албетте мектептен алабыз, окуу жайдан, коомдон, ата бабаларыбыздын нарк насилинен, бирок дайыма биз биздин кайратыбыздын, тарбиябыздын бул күзгүсү биздин ата энебиз деп ойлойм. Ошондуктан бүгүнкү күндө ата энелер өзүнүн кайраттуулугун, билимдүүлүгүн жана башка жакшы жактарын баласына жеткире алса, коомдо кайраттуу кыз жигиттер көбөйөт деген ойдомун. Эң туура. Жусуп Баласанын атында Кыргыз Улуттук Университетинин биринчи курсунун студенти болом, Алтынбекова Айнезек. Менин суроом өзүн көргөзгүсү келген адам менен кайраттуу адамдын айырмасы кандай? Ууру менен дос болсоң дейт, бир бөлөк каларсың. Уста менен дос болсоң, наргизерин аларсың дейт. Көрдүңүзбү? Анткени наргизерин дагы түбүн сойгон деп жаны наргизер деп коет. Мындан ошону мен айтайын дегеним, ошол айлана чөйрө дагы мындай тарбиялайт да. Себеп дегенде кайраттын алдында жоопкерчилик деген бар. Мисалы жанагы балам айтып атпайбы, жана армияга барганда тигүү деп. Ошондо армияга барганда баягы анча мынча эме болот, баягы карамаш бала балдардын арасында. Бирок жоопкерчилик деген бар. Үйүндө родина, ата мекен, ала тоо, кыргыз эли. Ал баягы чептен эрдин күчү бек деген кеп бар. Ал чеп менен эрдин күчү бек. Ошон үчүн чеп мамлекетти сакташ үчүн, мамлекетти коргош үчүн биздин азаматтар
чеп бул, эч ким буза албайт. Анан сыртта жүргөн балдар дагы айта алам, ошо сыртта жүргөнү өзү кайраттуулук. Кайраты болбосо, жүрөгүндө жалыны болбосо, мажыры болсо ал энесинин эле маңдайынан чыкпай жүрө берет. Анан эми бүгүнкү күндө ошо балдарыбыз кайраттуу болсун, сиздерден үлгү алсын, заманыбыздын мыкты алдыңкы жигиттери болсун дейм. Мен эми кайраттуу киши деген жөнүндө айткым келип атат. Баягы бул кайрат деген сөздүн дагы бир мааниси бул энергия мындай. Бул электр энергиясы эмес, бул күч кубат. Бирок биз ошол өзү мисалы жаңы эле турат абазыдан мурун Гүлсүн Мамашева апабызды ким ойлоптур 72 жашта деп. Бул ал эжени баягы кайраттуу киши десек болот да. Абам 80 ашты. Ага 80 ашты. Биз эми кайраттуу кишилерибиз бар экен, буюрса элибиз дагы кайраттуу элдин катарына кошулсун. Туура. Мында бир сөз айткым келип атат. Кыргыздын жигиттери азыр мына бул тынч жашоодо анча өзүнүн кайратын билгизбейт да. Эгер бир кандайдыр бир мекенгеби же элгеби бир коркунуч туулса же бир ушундай опурталдуу нерсе боло турган болсо кыргыздын балдарынын канында Манастын күчү, Манастын энергиясы ойнойт. Буга мен бир күндө ишенем. Бул болот. Кыргыздын ар бир жигитинде кайрат бар. Кыргыздын жигиттери аман болсун. Ал сусар жушугалы сөз да бир көк бөрүчүлөр менен сүйлөшүп калгандан кийин жөндүрсө, жөө жүрсө кадимкидей эле биз катары эле киши. Анан кыргыз балдар ат мингенде эле тануй калсын дейт да. Алдынан өткөн баатыр жок, андан өткөн шер жок дейт да. Башкача өзгөрүп калат дейт да кыргыз балдар. Ошол бул сөзүңө кошулам. Эмне үчүн кыргыздын балдарында, кыргыздын эркектеринде ушундай бир энергия, дух бар? Кыргыздын балдарыны ат мингенде көр, калпак кийгенде көр. Ошол мезгилде буларга өзгөчө дагы дух болот. Кыргыз өзүнүн кыргыздык тегин тааныш керек, кыргыздык энергиясын кабыл алыш керек. Дайыма ошол энергия менен жүрүш керек. Анан эле башка жакты туурап эле кетсек, анда биз өзүбүздүн баягы уңго касиеттерибизди жоготуп койсок, албетте баягы аз да болсо кайраттан тая түшүшү мүмкүн. Жана рахмат. Мына бул кыргыздын дагы бир эри деген, бирин деген мына бул көчмөндөр оюну өзүң катышып келдиң, көргөзсү да. Кыргыздын биримдигин, кыргыздын таланттуулугун, кыргыз элинин ушундай бир жөндөмүн, кыргыздын шайдооттугун, кыргыздын эр баягы мындай бир эр жүрөк коркпостугун. Мына жакында арабая барып келишти, таң калышыптыр. А кыргыздын кыздары ат чаап, мына жогорку заманда кыргыздын жигиттери болгондо аялдары чыккан, кыздары эркек чийинип алып туруп кадимкидей жоого аттанган. Ошон үчүн кыргыз элинин мамлекети сакталып калган. Ошон үчүн мен жана да айтып кайталап коеюн, мен абдан башымды ийип кыргыздын келин кыздарына өтүп кеткен бабаларыбыз азгына мен баш ийип абдан урматтап сыйлаймын. Жашасын кыргыз баяндары. Жана рахмат. Бурар ата, анда сиз үчүн, жалпы телекөзүчүлөр үчүн Ибарат фольклор ансамблинен жагымдуу чыгарма тартып алабыз. Thank you.
Тұрар ата бізге келіп оқты ойды мақтап пікірлеріңіз мен бөлісуіңізге разылық білдіреміз. Көйлегіңізді жүріңіз ата. Рахмет. Жақсы болыңыз. Саяқбай Қаралаев атындағы ел аралық сыйлықтың иесі Манасшы Дәулет Сыдықовты студияға шақырамыз. Дәулет мырза, студияға қош келіпсіз. Қайратынан жанбаған, қайратынан тайбаған деген сияқты түсініктер еліміздің арасында бар. Жан жоғарыда айтып өттік, ал барлық құраққа, аялына, еркегіне барына тешелді деп келдік та. Бірақ баяғы үлгі қатары, мұны ол қайраттылық деген мынандай болады деген сияқты бір үлгі бұл байлы баға керек екен да, қоғамшылыққа дейсіз бе, өсіп келатқан бұлға. Анан ұлы баянды үлгі қылып, сіз үшін қайраттылықтың бір өрнегін айтып берсеңіз. Армансыздар, ұйытқылы ұлы елдің ұрпақтары. Әме біз негізгі Манасқа қайырылабыз. Қайраты, күшті, зар күш, қатылғанды қылған түс деп атпай. Же болбосо кейін эле Арыстанбек атабыздын айтқаны бар. Қайраттың тоны бұзса да, қашығың көлді сұзса да, оозуңдан чыққан кебиңден зоо кулану ушса да, эл менен сен бийиксиң, элден чыксаң кийиксиң. Ошол сыяктуу Манас атабыздын кайраты, Манас атабыздын айбаты ушу бизге үлгү болуп, ар бир кыргыздын баягы канында, жанында бар болуш керек да. Себеби жеке жүрүп сан болду. Аргын менен кыргызга 12'de кан болду деп атпай, Манас атабыздычы. Ошол жеке туулуп жанагы кыргыздын кайраты кетип, мүңкүрөп, чөгүп калган кезде Манас атабыз жана жеке жүрүп көтөрүп чыгып атпай ошону. Ошончо кылкылдаган Кытайга бияг маңдайыңда бараң бар, алышар жоо далай бар, капталыңда Кытай бар, арт жагыңда калмак бар деп атпай. Ошончо элге моюн бербей, ошончо кайрат менен, ошончо айбат менен анан жанагы жалгыз жүрүп. Жана Саякбай атабыз да бар, биринчи 12'ге чыгып анан Алтайдан кошо көчүрүп келатып, согушуп келатканда биринчи 40 чорону кырдырып кетет Манас. Анан кийинки 40 чоро кайра курайт Саякбай атабыз да. Ошондо дагы жалгыз калганда дагы кайратынан жанбайт да. Кайрат жана күч кубат дем баары кирет да кайраткачы. Ошонусу менен мыкты болгон да. Мынагу спортто да, кесипкөй спортто мындай бир түшүнүк бар да. Мисалы эле жөнөкөй эле бокс талалы да. Ошондо 10-11, 12-ci раундтарда бул чемпиондук раундтар деп коет да. Анан баягы кызыккан адам катары изилдейсиң эмне эмнеге ушинтип коет? Элдин жанагы биринчи раундда эле иш бүтүп атпайбы? Ошондо эле чемпиондук болушу мүмкүн да деп. Жок, анткени 10 раунд, 9 ушу раунд бою таймашкан, беттешкен, мушташкан мушкер ал алы калбай калат экен да. Сөзсүз түрдө тим эле асмандан түшсө дагы ушу алы калбай калат экен. А калган жанагы 3 раундда анын кайраты эле калат экен да. Күчү сарпталып бүтөт экен. Кайраттуу адам гана, эрктүү спортчу, мушкер гана жеңишке жетишет экен да. Ошол баягы кылдоо үчүн да кичине эле баягы эми баарыбыз эле чуркап бала кесипте мушташып көргөнбүз да. Ошол баягы кичине эле жеңилсең, кичине эле алдырсаң, баягы чарчайсың, адам чарчабаган иши жокко. Бирок баягы кичине эле алдырсаң, ошо кеттиң да. А кичине чыдап койсоң, баягы экинчи демиң ачылган сыяктуу, баягы экинчи дыханияң ачылат деп коет, ошол сыяктуу болуп дем күч келет экен да. Бул кайрат кайсы бир деңгээлде демге дем, эмге эм берип турган бир күчпү деген ой кетет. Андайга кайрат да керек, анан жүрөк да керек да. Эгер жана найзакерлер найза сайганда, сайышып атканда, жекеме жеке чыгып сайганда, ошол көзгө болжоду да, көзгө мээледи да. Ошол ирмебей келип көзгө сайыш керек да. Эгер көздү ирмебейсе, анда жазат сайып калышы мүмкүн да. Болжогон жерге жетпей элет. Мисалы, жана Алманбет атабыздын энеси, Алтынай энебиз баламдын өлгөнүн көргүнчө андан көрө биринчи мен өлүп кетейин деп анан Алманбетке болушуп кирип атпай. Анан ошондо жанагы Коңурбай бөлөгүн алып нетейин, бөкөсүн алып кетейин, башкасын алып нетейин, башасын алып кетейин деп атпай. Калың журтта не жазы кандарында көп айып деп. Калың журт айдаган жерге жүрө берет. Анан ошондо Коңурбайды сайганда Коңурбайдын сүрүнөн коркуп кетип анан көзүн жумуп
астында алгараны каржылыкка сайып атат да. Буга жүрөк да керек да. Кайраттуу болуш үчүн жанагындай дем да керек, күч кубат, жүрөк баардыгы бир айкалыш керек. Ошондой киши кайраттуу. Мисалы, Каныкей энебиздин кайраты энелерге үлгү боло турган. Каныкей энебиз ханга нике кыйды деп Каныкей болуп атат. Аты Санаравига болуп атат. Андан кийин Манас атабыздын көзү өтүп кеткенден кийин мына элдин алаканында жүрүп анан жерге түшүп калып атат да. Кең дүйнө тар болду, кел берсиген энекен кемирчекке зар болду деп атпай. Ошол мойнуна энесин көтөрүп алып, ошондой бооруна баласын көтөрүп алып, анан төркүнүнө качып атат. Эмне деген кайрат керек ага? Ушундан көрө азыр Манастын артынан өлүп калайын деп өлүп калса болот эле да. Жок, кайрат керек. Элдин эртең үчүн келечегин ойлоп элдин. Ошо кайраттанып бүт жер астын үстүн болуп атса дагы ошо кайраты менен чыдап атат ошого. Баарына. Ошончо кордукка, ошончо азап тозокко кайраттанып эртеңкисине үмүт байлап анан кайраттанып чыдап атат. Энесин көтөрүп алып кетип атат. Энесин көтөрүп алып. А жанагы сиз айткандын бир чети туура, жанагы урушуп атканда санды көрсө шашпаган, сан экен деп качпаган, миңди көрсө шашпаган, миң экен деп качпаган, урушкан жого келгенде билгенде кызмат баштаган деп атпай, өз билгенин кылат экен. Сүйүнүп баратпай ошол. Ошол өлүмгө майрамга бараткандай. Жоону көрсө сүйүнгөн, катынын көргөн эмедей кашкая күлүп жүгүргөн дейт. Бул деген эмне деген кайрат керек агач? Ошол урушка барыш үчүн чоң жүрөк, чоң кайрат керек да. Эрк, дем, күч кубат керек. А болбосо жеке киши урушуп атса коркосун да окуй. Колу тийип кетсе көгөлө болуп калып. Ошондой кайрат. Анан дагы бир бул жана Манаста бүтүн кайрат жыйылган жер. Бүтүн Алмамбеттин кайраты эмне деген кайрат? Элинен кел атат азап тозоктарды. Күйүт канча? Эмне деген күйүт? Ошондо дагы сынбай. Кайгы деген карасы агасың да кетесиң дейт. Ошол кайгы калдырбай, ошо күйүткө чалдырбай анан кел атат. Алдынан жанагы казактан дагы азап тозок көрүп анан чыгып келатканда ызгыткуч айланып учуп атпай анан ушу уясын коргоп ал жанталашып атса ошо балаңды коргоп жүргөн сен элинен азга мен ушундай кордукта дейт. Ошондо дагы кайратынан жанбай анан келип атат. Ал эми караш эмне деген сөз? Тиги аяшуул каяка барасың деп агыр кеч сурап атат. Анан жибектен калган өнүм бар, жигиттен калган көнүм бар дейт. Терек көрсөм конормун, термелбей терек көтөрсө так ошондо болормун дейт. Кайын көрсө конормун, кайышпай кайын көтөрсө как ошондо болормун дейт. Эмне деген сөз? Эмне деген ошону айтыш үчүн эмне деген кайрат керек? Жибектен калган өнүм бар, жигиттен калган көнүм бар дейт. Бир Катайдан көнү калып атат, бир Көкчөдөн калып атат келип. Анан кел атканда ошондо кайратын карабай. Ачка, канча күн ачка? Манас атабыз жана барып чубакты, ажыбайды баш кылып жиберип атат. Байза сайып айлап кел. Жүрөгүн текшерип, кайраттуу экен, кандай экен, байкап кел эле деп атпай. Анан качырып бешөө беш жеринен сыргак баштап, найза сайса тоготпой коюп атат. Эмне деген кайрат керек анын? Чубак деген эмне деген? Анын жоону сайса мен сайдым, аты калды Манаста деп атат. Сырттан сыргак көй башка дейт. Эмне деген баатырлар? Аргынгандын ажыбай көзү оттой өзү ушу балбандыгын сүрөттөгөндө арага жүргөн элчиси деп атпай ушундай тилге жүйрөк ушундай бир чечен көсөмдүгүн айтып атат. Ошонун баары качырып найза сайганда да тоготпой атат. Анан баары тең анан артынан ээрчип келип атат. Анан жетип калганда айланайын Алмакай аттан түшүп кой, Манас баарыбыздын башыбызды кесип салбасын, аттан түшүп кой десе анан атайын жакын келип анан тигилердин да жүрөгүн сынап атат. Анан аттан түшүп барып туруп киргенде Бакай менен Манастын ортосунда бир аз ачык жер бар экен, калган кырк жоро толо турат дейт. Анан муну ушу угушкан да, хандын баласы эле кандай ордун таап отурабы деп анан кирип келип туруп ошондо дагы кайратынан жанбай ачкадан кулайын деп келатат. Бирок кайратынан жанбай келип туруп Манас менен Бакайдын ортосунда отуруп алып атпай, менин ордум ушул жер экен деп
сыйгылышып отуруп алат. Анан аяк сунган аяк сунуп кымыз сунгандан кичинекей өзөккө түшүп кетет деген кеп барбы. Ошо кичине урттаганда өзөккө түшүп кетип кирпике кирпик илинип уктаганы билинип коркур айтыштың эле алмаң дейт. Ошондо дагы эмесин кайратынан жанбай атат. Эмне деген эрк керек анын үчүн? Эмне деген күч керек? Эмне деген мындай кайрат керек? Мына ошондой кайрат жыйылган жер да бул. Манас эпосунда кайрат, намыс, күч, кубат, дем бир кут жыйылган жер. Анан экинчи кечеке эле бир окуя эсимде түшүп атат, моу калмак баскынчылыгында. А душмандар менен кыргыздар чабышып атып, анан бир 90го келген кемпир бар экен. Ошонун 7-9 баласы аябай кыйын баатыр чыккан экен. Моюн бербей болот экен. Чабышып атып, тияк коктудан бир чыгып, биянан бир чыгып, моюн бербей душмандын тыптыйпылын чыгарып кеткен. Анан буларды жоготмоюн деп баары тең көк жалдар экен да. Жоготуш керек, ушуларды жоготмоюн, элди ала албайбыз деп анан баягы аягында камап отуруп, баягы ушинтип отуруп, талап отуруп, көптүгүнө салып отуруп, анан колго түшүрөт бирөөнү. Анан айтат: бир туугандарыңдын башын алып келесиң деп. Анан келет бир туугандарына жиберет, анан айтат да. Айтканда ошол намыс үчүн баары тең кайраттанып туруп анан макул дейт. Макул болуп анан аягында эмне деген буга кайрат керек? Биринин башын бири ошондо да тыйылбай коет да калмактарчы. Бул баягы улам биринин башын бири алып келип отуруп эми элди сактап калалы дейт да. Элди сакташ үчүн эмне деген күч керек да. Макул болушуп анан бирок сөзүнө турбай кайра элди чабабыз деп баары өлүп бүткөндөн кийин анан элге кол салат. Ошондо 90-догу энеси алып келгиле деп атын минип майзасын кармабай жекеге деп чыккан экен. Дегенде ошол 90-догу кемпир жекеге чыгып атканда токтоп анан кайра кайтып кетишет. Мына кемпирдин кайраты. Эмне деген? Мына биздин ушундай энелерибиз болгон. Саламатсыз багай. Мен Кыргыз Улуттук Университетинин педагогика факультетинде окуймун. Атым Айжигитова Элиса. Кайраттуу карыса да жаштай, кайратсыз жаш болсо да карыдай деген макалды чечмелеп бересизби? Саякбай атабыз көлдөн чыккан чоң зал карманасчыларды көрүп кыдырып жүрүп анан жана кимди көрдүм деп айтканы бар да. Акылбек манасчыны көрдүм дегени бар. 80'дин 5-6'сына келип калыптыр дейт Акылбек. Жакшы көргөн кемпиринен анан 9 баласынан ажырап ошондо дагы үнү каргылданбай кайратынан жанбай кайран киши табылгыдай чогундай чартылдап Манас айтып отурду дейт. Мына ошол кайраттуу киши ошону мисал келтирсе болот да. Ошондой түмөн түйшүк башында азап тозок башында турса да кайратынан жанбай элди алып отурат. Бул макалга дагы бир мисалды келтирсе болот. Мисалы Кыдыр аке, Кыдыр акебиз Төөгөчү деген күүсү бар. Муну чоң комузчулар чертет да. Ошол баласы атайын жайлоого жиберет. Жайлоого жибергенде айтат: моу билген экен, ушул күздөн аман эсен өтүп кетсе баласы Кыдырдан да касиеттүү болорун билген экен да. Анан атайын көздөн оолак, сөздөн оолак болсун деп жайлоого жиберет. Атты чаңдатып келатат экен. Анан моу арбактуу жигит кайсы жигит деген экен да. Арбак касиеттүү жигитти ошентип айткан. Атында артында ат арбагы ээрчигендерди арбактуу жигит деп. Ошондо Кыдыр аке, тааныбай калдыңызбы өзүңүздүн балаңызды дептир. Анан аятан көрө кара көзүм кашайдан турбайбы. Көз өтүп кетти. Көз өтүп кеткен да. Анан ошону менен баягы коноктой тантет минтет келип учурашат. Кишилердин баарын коноктойт. Коноктоп атканда Кыдыр акеге кагар келет. Анткени тиги боз үйдөн балага кечин түзүлүп кеткен экен. Кыдыр акеге узганда ошол элдин абалын бузбай этин тартып антип минтип бүткөндөн кийин колго суу куюлуп табак жыйналгандан кийин бата кылынат. Анан жана Төөгөчү деген күүнү чертет.
şunday çertet bağırı uğu oturana geçip batağılır. Ana bağ bir toğunu yümerilip baratkanda sadrake suratken canlılardan. Öy, hazır evine güç çertti bildin her bir deptir. Anan cakşı güç çertti hanımın önüne kendiydi. Ay, bir de beni duydular mı dedi. Anan çok dese aytkan ken. Balası üzülüp ketkendir o. Baskıla devan toğunu yümerilip karandar görünmeyelgende yani kayra ökülüp düşkün kendi. Oşol jeride na kırgızdın çınığı kayratı jatat. Kayrat var adamdın kasiyeti de var bolot da. Anan oşol eğer kayrattuu adam ya eldin başına bir müşkül iş düşüp turganda da ошолорго ошону билгизбей азыр эле дөөлөт айткандай ичиндеги бардык муң зарын ичине катып гана элди кайратка сүрөйт. Ошол кишинин кайратын көрүп турган башкалар шыктанат жана ошол кишинин кайратынан кайрат алат. Улуулардын касиети ошондо. Төрөтөс. Рахмат. Дөөлөт агайдын айтып өткөн сөздөрүнөн кийин мен да бир ой келди да. Байыркы кыргыздарда ушул таалим тарбияны нарк насилди элдик оозеки чыгармачылык аркылуу жомоктор, эпостор аркылуу айтып келип, муунду тарбиялаган да. Анан мына бүгүнкү күндө ушул нерселер жакшы аткарылбай калып, анан биздин азыркы жаштарда ушул эрктүүлүктү ушундай кайраттуулукту башка жактардан издешип, мисалы бүгүнкү күндө көрүп эле жатпайбы? Кайсы бир иште баштарда мууну бошоп калып, анан жанагындай шыктандыруучу бир курстарга жазыла калып, анан кайра эле анысы болбой калып, ишке ашпай калып, анан ушул жерде баягы жаш баланы жашынан башынан кыргызга тиешелүү болгон нарк насилди жашынан берип тарбиялап келгенде ушундай кайраттуу болуп тарбияланат окшойт деген ойго келдим да азыр агайдын сөзүнө отуруп. Ошол жоокерчилик заманда калмак жапырыгында ошол баягы жакынкы туугандарыбыз менен болгон согуш кармаштарда кыргыздын баатырларын, баягы жолборс чапкан баатырларды алып барып чайын берип, сыйын берип туруп, бирок жанагы бүйрөгүн жулуп алган, баягы терисин түзмө түз айтканда баягы терисин сыйрып алган, тетир сыйрып алган да учурлардын санжарда айтылып жүрөт да. Ошондо да кың дебей, бут колун келсе да кың дебей дагы бир нерсеге жарайм деп баягы сынбаган баатырлардын сөзүн санжарда айтылып жүрөт да. Бул баягы кайсы бир деңгээлде ошол доору менен кеткен сыяктуу сезилет да. Азыркы кыргыз муунуна ошондой кайраттуу эми андай кууга заман жок, бирок дагы акыл кууга кайсы бир деңгээлде акыл менен, кайсы бир деңгээлде саясат менен, соода менен бир элдин жанагы кайраттуулугун кетирген сыяктуу окуялар, иш чаралар жүрүлүп атат. Ошол кайраттуулукту кайрып келиш үчүн биз балдарга кандай бир тарбияны көрүшүбүз керек, беришибиз керек деп ойлойсуз? Жакшы. Биз ошону кайрып келиш үчүн илгерки ошол аталардын, энелердин жолу менен сугарып өстүрүш керек да. Анткени азыр баягы ааламдашуу убак болуп атат да. Биз көрүнгөндү мисалы биякта кеп кылып атпайбы? Азыр балдардын психологдорго апарабыз деп психологиясын бузуп атат да. Ал болбойт балдарга. Ал деген кыргыз санжыра менен, салт менен, нарк менен сугарылып өскөн. Ал деген андай психолог чыгыш үчүн кыргыздын өзүнөн чыгыш керек, тарбиячы өзүнөн чыгыш керек. Анан кыргыздын салтын билбесе, сөзүн билбесе, наркын билбесе, жолун билбесе, ал эмне кылып тарбиялайт? Ал кыргыз бала да, канында бар да. Канда бар деп котко. Ошон үчүн өзүбүздөн чыккан тарбиячылар болуш керек. Жана жомок жок жерден жомок жаралбайт дейт. Ошол айтыш керек, эй, кыргызда мындай бар болчу, эй, бул биздин бабабыз кылган эмес мындайды. Муну мынтчи эмес эле, бул тетир иш. Муну кыла берсең болот, бул болбойт. Болот болбойт менен тарбиялаган. Ошону иш жүзүндө көрсөтүп тарбиялаган. Ошону кайра жандандырыш керек. Ой, сенин атаң деген мындай, сенин ата бабаң мындай болгон, баатыр болгон, асыл болгон, хан болгон, бек болгон, датка болгон, тигиндей болгон, мындай болгон деп атып,
Анан ал шыктан өскөн да ошонучу. Ал бала ошондой болгусу келген. Анан баатырлардын жана кылык жоруктарын айтып берсе ошого демденген. Баарыбыз тең кичинекебизде жаа жасап алып, кылыч жасап алып, чабышып баатыр болгубуз келип турабы. Баатыр десе эле Манасты элестетебиз да баарыбыз кыргызда ушундай. Анан ошол менен шыктан өскөн балдар. Ошол оюндун баарын бул жана улактан баштап оюндун баарын тарбиялап, бул эл жигитти тарбиялай турган, жоокерди көнөргө машыктыра турган, чыныгы эркек болуп өсө турган, коркпой турган, үркпөй турган кайратка, демге, эрге кылып өстүрө турган бул оюндун баары тең ушунун баары. Энебиз мындай болгон, эжебиз мындай болгон, атабыз мындай болгон, абабыз мындай болгон, бабабыз мындай болгон. Ошонун баарын тең жанагы бүт жандандырыш керек. Ал жандандырыш керек десе эле эскичиликке кетип калыш эмес. Ошону заман бап кылып өркүндөтүп жеп шайкеш кылып алып кетиш керек. Чоң рахмат. Өлөт мырза, сиз үчүн, жалпы теле көрүүчүлөр үчүн Ибарат фольклордук ансамблинен жагымдуу чыгарма тартуулайбыз. Дөлөт мырза, бизге келип керектүү кеп омокту ойлоруңуз менен бөлүшкөнүңүзгө ыраазычылык билдиребиз. Ишиңизде ийгилик болсун. Рахмат. Жоо рахмат. Кош ойдой эр Манаска өзөңгүлөш, башталсын бакыт үчүн балбан күрөш, шаңшыган кутташыган бийиктиктен жашасын кыргызымда айкөл мүнөс деген изги тилек илген үт менен бүгүн көрсөтүүнү жыйынтыктайбыз. Келерки эфирден кезиккенче аман туруңуздар.